Мына ушул жаркыраган Бишкектеги центральный мечиттин жанынан, достор, үч бөлмөлүү батир сатылат. 106-сериядагы домдун сегизинчи кабатынан үч бөлмөлүү. Ээсинин айтымында 61 метр квадрат дейт, бирок ал бир аз чоңураак чыгат окшойт. Негизи үч бөлмө. Мына зал бөлмөсү, бүт баардык ремонту бар, даяр, теплый пол, отоплениялары дагы бар, суу, свет, газ, бүт баардык коммуникациялар центральный. Эң негизгиси, бул батир золотой квадратта, центрде жайгашкан, ЦУМ, ГУМ жанында, цирк жанында, так ориентир Жумабек көчөсү менен эле Ибраимов көчөлөрүнүн кесилиши. Бул жагы центральный мечит, бул жагынан ЦУМ, ГУМ, өчпөс от, баардыгы жанында жайгашкан. Мына зал бөлмөсү кенен, бүт баардык мягкий мебелдери менен. Мынакей негизги кире бериш эшиги, бул тарабынан ушул лифт, подъезд тарабы, тетиги жагында четте ошо лифт жайгашкан. Негизи бул канчанчы, 49-батир экен, 49-батир. Киргенде сол тарабындагы бул ажаткана бөлмөсү, көрдүңүздөр э, достор, ажаткана. Мына бул жагы кухня бөлмөсү, кухнясында дагы бүт баардыгы бар. Баасы 113 000 доллар, аз маз кеми бар. Мынакей чоң холодильник калат, газ плита, вытяжка. Анан дагы бир жакшы жери, кухняда мынакей жеңелерге идиш жуучу аппараты дагы даяр. Кыскасы, бүт баардык гарнитуралары собственный абалда турат. Так, андан бери келиңиздер. Полдор ламинат, теплый пол төшөлгөн. Бул жагы гардеробный, анан мына бул жагы болсо жуунуучу бөлмөсү. Бул дагы кенен экен, Аристон, кир жуучу машина, бүт баардыгы ушул жакта жайгашкан. Так, андан бери мына бул жагы спальный бөлмөсү, кондиционер орнотулган, занавескалары бүт баардыгы тартылган, спальный кроваттары, тумбочкалары, бүт баардыгы бар. Кана, келиңиздер, достор. Мына бул жагынан, мына тетиги жакта ушу өчпөс от, ЦУМ, ГУМ, бүт баардыгы көрүнүп турат. Сонун локация. Мынакей Жумабек көчөсүнүн жээгинде, Жумабек 83-дарек, экинчи подъезд, сегизинчи кабат. Детский бөлмөсүн көрүп коюңуздар. Ушул батирдин сатыла турган баасы 113 000 доллар, кеми бар. Бүт баардык эмерек мебель, техникалар сиздерге калат. Тез чалып сүйлөшүп коюңуздар. Бишкек шаары, центр, золотой квадрат.